Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн кыргыз тилинен баштапкы жат жазуу жазабыз. Здравствуйте, ребята! Сегодня будем писать стартовый диктант. Анда эмесе эки сап калтырып бүгүнкү числону жазабыз. Отступаем 2 строчки и пишем сегодняшнее число. Аяк, она, айынын, он беши. Аяк, она, айынын 15. Биздин жат жазуубуздун темасы мугалимди сыйлоо. Мугалимди сыйлоо. Созулма О. Жаздыкпы? Мугалимди сыйлоо. Биринчи текстти кунт коюп угабыз. Сначала слушаем текст. Мугалим бизге окуганды, жазганды үйрөткөн. Сый урмат көрсөтүүгө татыктуу адамдардын бири. Мугалимге каршы чыгып, анын жанында обу-жок күлбөйбүз. Сабак учурунда башка нерселерге алаксыбай, сүйлөшпөй, көңүл бурабыз. Сабак жүрүп жатканда кунт коюп угуп, түшүнбөгөн суроолорду кол көтөрүп сурайбыз. Мугалим берген тапшырмаларды сөзсүз аткарыш керек. Жат жазуу 44 сөздөн турат. Диктант состоит из 44 слов. Анда эмесе баштайлык. Абзацтан жазабыз. Мугалим бизге окуганды, жазганды үйрөткөн. Урмат сый көрсөтүүгө татыктуу адамдардын бири. Абзацтан жазабыз. Мугалим бизге окуганды бүтүр, запятая, жазганды үйрөткөн. Бүтүр коебуз. Урмат сый. Дефис аркылуу жазабыз. Пишем через дефис. Урмат дефис сый. Урмат сый көрсөтүүгө. Бул жакты карап жазабыз. Көрсөтүүгө татыктуу. Созулма У, долгое У. Татыктуу. Адамдардын
Biri. Biri. Чекит коебуз. Точка. Сүйлөмдү текшеребиз. Мугалим бизге окуганды, жазганды үйрөткөн. Сый урмат көрсөтүүгө татыктуу адамдардын бири. Чекит. Мугалимге каршы чыгып, анын жанында обужок күлбөйбүз. Жазабыз. Мугалимге каршы чыгып үтүр, запятая, анын жанында обужок күлбөйбүз. Бул жакты карап жазабыз. Күлбөйбүз. Чекит. Точка. Сүйлөмдү текшеребиз. Мугалимге каршы чыгып, анын жанында обужок күлбөйбүз. Сабак учурунда башка нерселерге алаксыбай, сүйлөшпөй, көңүл бурабыз. Жазабыз. Сабак учурунда башка нерселерге алаксыбай үтүр, запятая, сүйлөшпөй. Бул жакты карап жазабыз. Сүйлөшпөй үтүр, запятая, көңүл бурабыз. Чекит. Точка. Сабак учурунда башка нерселерге алаксыбай, сүйлөшпөй, көңүл бурабыз. Чекит. Сабак жүрүп жатканда кунт коюп угуп, түшүнбөгөн суроолорду кол көтөрүп сурайбыз. Сабак жүрүп, ü менен жазабыз, пишем через ü, жүрүп жатканда
Кунт коюп угуп. Кунт коюп. Ю тамгасы менен жазабыз. Пишем через ю. Коюп. Кунт коюп. Кунт коюп. Угуп. Угуп. Ütür. Запятая. Түшүнбөгөн. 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 Суроолорду. Долгое о после р. Суроолорду. Рыдан кийин созулма о. Суроолорду. Кол. Кол көтөрүп. Көтөрүп. Ö менен жазабыз. Көтөрүп. Сурайбыз. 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 Чекит. Текшеребиз. Сабак жүрүп жатканда кунт коюп угуп. Түшүнбөгөн суроолорду кол көтөрүп сурайбыз. Чекит. Мугалим берген тапшырмаларды сөзсүз аткарыш керек. Мугалим берген тапшырмаларды сөзсүз аткарыш керек. Чекит. Точка. Мугалим берген тапшырмаларды сөзсүз аткарыш керек. Точка. Эми колубузга калем алабыз. Жат жазууну баштан аяк текшеребиз. Возьмите в руки простые карандаши и от начала до конца будем проверять диктант. Аяк оона айынын 15. Мугалимди сыйлоо. Мугалим бизге окуганды, жазганды үйрөткөн, сый-урмат көрсөтүүгө татыктуу адамдардын бири. Мугалимге каршы чыгып, анын жанында обужок күлбөйбүз. Сабак учурунда башка нерселерге алаксыбай, сүйлөшпөй, көңүл бурабыз. Сабак жүрүп жатканда кунт коюп угуп, түшүнбөгөн суроолорду кол көтөрүп сурайбыз. Мугалим берген тапшырмаларды сөзсүз аткарыш керек. Чекит. Диктантты жазып бүттүк. Өз алдынча текшерип койгула. Самостоятельно проверьте диктант.